Быйыл Бишкек шаарында бак тарактардын кыйылышына нааразыланган шаар тургундарынын саны артууда. Бирок мэрия былтыр 829 гана бак кыйылганын, мурдагы жылдарга салыштырмалуу мындай иштер азайганын билдирүүдө. Мисалы 2017 жылы 3000, 2018 жылы 1141 бак кыйылган. Бишкек Жашыл Чарба ишканасынын өкүлдөрү жолдорду оңдоо үчүн жана адам өмүрүнө коркунуч жараткан эски бактар гана алынып жатат деп ишендиришүүдө. Ошол эле убакта Бишкек шаардык мэриясы жаңы сейил бактарды куруп, эскилерин оңдоп түзөй башташты. Мисалы Ордо калаадагы Чолпонбай Түлөбердиев паркы сентябрь айынан тарта ремонттола баштаган. Азыркы тапта 90% бүтүп калган экен. Биздин долбоор менен эки балдардын аянтчасы каралган, воркаут площадка, 159 автопарковка орундар каралган. Парктын ортосунда Чолпонбай Түлөбердиевдин эстелиги коюлат. Оңдоп түзөө иштерин жүргүзүү учурунда бул эс алуу жайында 56 бак кыйылган. Алардын ар биринин ордуна 3төн көчөт отургузуу пландалууда дейт Бишкек Жашыл Чарба ишканасынын жетекчиси Элнура Жолдошова. Бишкек Жашыл Чарба муниципалдык ишканасынын тарабынан бул жерди түздөө, даярдоо иштери жүргүзүлүп жатат. Азыр көрүп аткандай жерди биринчи түздөө алып, баардык таштандыларды алып, ошону менен рельефти сактоо иретинде дагы караштырып, баардык жерди түздөө, андан кийин көк майсанды себүүгө даярдык жүрүп жатат. Жалпы аянты 11 гектарды түзгөн сейил бактагы тротуарлар түздөлүп, асфальт төшөөгө даярдалып жаткан кези. Бул иштер март айынын аягында толук бүтөт. План боюнча парктын 30% унаа токтотуучу жайга айланат. Ошондой эле Кыргызстанда жок скейт парк дагы бул жердин бир бурчунан орун алат. Бул жайды кайрадан оңдоого шаардык бюджеттен жалпысынан 35 миллион сом каралган. Бул жерде парктын ичинде болгон шарт түзүлүүдө. Шаардын ичинде скейт парк деген бизде жок, өзүңүздөр билесиздер, баягы балдар скейт тепкен жакшы көргөн балдарга атайын шарт түзүп, бул жерде скейт парк түзүлүп, куруп берип атабыз, детский площадка курабыз. Бул жерде болгон условиялардын баары түзүлүп атат. Буюрса ачылышы негизи 15 апрелде ачылат. Биз ошо буюрса 10-на чейин, апрелдин 10-на чейин уже полностью паркты толугу менен бүтүрөбүз. Мындан тышкары Чыңгыз Айтматов проспектисинде ден соолук сейил багын куруу иштери башталды. Аянты 11 гектарды түзгөн бул жерге медициналык борбор, веложол, спорт аянтчасы жана көңүл ачуучу амфитеатр салынат экен. Азыркы тапта ден соолук сейил багында курулуш иштери кызуу жүрүп жаткан мезгил, Бишкек Жашыл Чарба ишканасынын 40 кызматкери бул жакта таштарды чогултуу жана ошондой эле жээк таштарды төшөө менен алектенип жатышат. Кызматкерлердин айтуусунда бул жак таштак болгондуктан кичине жумуш оорлоп жатат, бирок анысына карабай иш пландуу жүрүп жатат. Мисалга буга чейин 20 чоң жүк ташуучу унаа менен таштар ташылып чыгарылган. Бул жерде таштын тереңдиги 1 метрге чейин алынат. Бардыгы терилип, баардыгы чогултуп, андан кийин топурак түшүрүлүп, үстүнөн түздөө жумуштары жүргүзүлөт. Азыркы тапта бизде таш терүү, 3-чү ирет таш терүү жумуштары жүргүзүлүп жатат. Быйыл 1-июнда аталган сейил бактын ачылышы пландалууда. Бишкек шаардык мэриясы парктардын санын көбөйтүү менен кошо эле эски бактарды кыйып салууну пландоодо. Алардын ордуна эми 20 000 көчөт отургузулары убадаланып жатат. Тынчтыкбек Кенжебек уулу, Урмат Мамбеталиев, НТС.